Саламатсызбы, эжеке? Саламатчылык. Эжеке, сиз бактылуу жашагыңыз келеби? Ким? Салам алейкум. Сиздер бактылуу, жаркын келечекте мындай эчтекеден камсынабай жашагыңар келеби? Конечно, жашагым келет да, брат. Ай, сен эмне, депутатсыңбы? Жок, апа, бул эме, депутат болгусу келгендер, депутат болуп, элдин канын ичип, кыйнагысы келген эмелер. Анан мындай акча тыйын бересиңер да. Жок, эже. Мына биздин үйдө мен бармын, балам бар, балам келинчеги, кызым бар, анан жолдошум бар. И анан кийин куда кудагыйлар да бар. Эй, апа. Эмне карайсың? Эй, апа, сизге бул акча берем деген жок. Сиз акча берем дегиче эле сиз өзүңүздү, биздин үй бүлөнү, куда кудагыйыңызды, тууган туушкандардын баарын сатып жибербедиңизби, апа? Сизге бул канча акча берери деле белгисиз да азыр. Балким, булар сизди бир сомго сатып алышы мүмкүн. А баса чын эле канча бересиңер? Биз сатпайбыз, сатып да албайбыз. Биз ак эмгек менен иштейбиз. Балам, ошондо сен кайсы партиядансың? Биз Единение партиясынанбыз.